азыркы учурда аябай талкууланып жаткан Матраимовтордун үч басылмага карата доо коюп банктык эсептеринин тоңдурулушу боюнча да. Алгач сиз кандай бааладыңыз ошол сотко берилиши эсептеринин тоңдурулушун? Эми биринчиден эгерде саясий жактан алып келе турган болсо, мен ойлойм, Матраимовдор бул саясий чоң жаңылыш деп калды. Себеп дегенде өздөрү абдан жакшы билет, азыркы күндө аларга катуу ар тараптуу айыптоолор болуп жатат. Мынакей журналисттердин журналисттик иликтөөлөрү, коомчулуктун айыптоолору, жакын арада митинг болуп өттү, мынакей дагы митинг болот деп атат. Абдан саясатташтырылып, саясатка жакын, коррупцияга аралаш деген көп айыптоолор болуп атканда, ушундай абдан туура эмес, саясий туура эмес кадам жасашты да булар. Себептен да жалпы негизги жалпыга үч жалпыга маалымдоо каражаттарына чоң көлөмдөгү доо арыздарын берген. Мен ойлойм, бул биринчиден саясий ката. Экинчиден сот боюнча мен ойлойм, судья өтө адилетсиздик жана мыйзамдын негизги табиятына туура эмес келген чечим кабыл алды деп ойлойм. Эмне себептен? Себеп дегенде бул доо арызды камсыз кылуу деген албетте бул жанагы мүлктөрдү талаш тартыш болуп аткан учурларда кабыл алынат туура. Себеп дегенде эгерде бир адамдыкын мисалы 100 000 сом бербей атат дегенде ошо 100 000 сомго ченеп кайсы бир мүлккө жанагындай арест коюп коет да. Ал юридикалык практикада болгон нерсе. Бирок Кадырбаев арнамыз деген моралдык жактан компенсациялоо деген сөз, бул башка нерсе. Бул адам өзү сурай берет, 15 000 000 болобу, 15 000 000 сомбу, 20 000 000 сомбу, 100 000 000 сомбу, анын баары сурай берет адам. Бирок соттук процессте жараянды гана аныктай алат да, канчалык деңгээлде ошол адам моралдык жактан жабыркаган, ал аныктала элек да. Ошол аныктала электе судья алып туруп эле, мынакей монча көлөмдө сурады деп туруп эле бүт баарына арест салып салганы, бул таптакыр караманча юридикалык жактан туура эмес да, юридикалык жактан. Демек кече саясий жактан дагы, юридикалык жактан дагы өтө туура эмес одоно иштер болду деп ойлойм. Анан ушул сотко берилип доо койгондон кийин бүгүн кайра айтылып жатат, моралдык чыгым боюнча коюлган доону кайра алуу боюнча арыз жазганычы. Буга эмне себеп болду деп ойлойсуз? Мен ойлойм, бул болсо эми ачыктан ачык эле, мен ойлойм, мындай айтылбаганы менен бул саясий консультация болду. Мен ойлойм, бул президенттин аппараты, бийликтеги адамдар дагы сөзсүз түрдө бул Матраимовдорго кайрылды. Себеп дегенде бүгүнкү күндө биз мисалы президент азыр айтып атат да, соттук реформага мен чоң көңүл бурам деп. Өзүңүздөр билесиздер, буга чейин мисалы соттор бийликке, аткаруучу бийликке, президенттин бийлигине көз каранды болуп келгени ачыктан ачык жарыяланып, ал тургай бүгүнкү күндө соттук иштер да болуп келип атат. Ошондой абалда бүгүнкү күндө ушундай кадам биринчи кезекте бул президентке сокку болуп эсептелинет да. Ошондуктан мен кечээ эле социалдык тармактарда айткам, президенттин аппараты, тийиштүү органдар буга өзүлөрү таасир этпесе, бүгүнкү күндө консультацияларды жүргүзүп, ушул арестти алганга, камакты алганга өзүнүн аракетин колбаса, биринчи кезекте коомчулуктун көбү бул президенттин макулдугу менен, же болбосо президенттин унчукпастан макулдугу менен кылынып аткан иш деп кабыл алышы мүмкүн. Ошондуктан тез арада иш аракеттерди кылыш керек дедим эле. Мен ойлойм, ошол консультациялар жүрдү болуш керек. Ал Матраимовдор менен да сүйлөштү болуш керек. Себеп дегенде ал кишилерге айтылды болуш керек, бул аябай сокку, бул өлкөгө гана эмес, сөз эркиндигине гана эмес, бул президентке дагы чоң сокку кылып атасыздар. Ошондуктан ушул жагын алып коюуну туура көрүп атабыз деп менимче көп саясий күчтөр айтса керек. Ушул журналисттер иликтеп бир көрсөтүп өздөрүнүн далилдерин айтып жатат, бирок ошого карабай ушундай сотко берүү, бир сиз айтып өткөндөй сөз эркиндигине карата басым катары бааланып жаткан аракеттер болуп жатат да. Сөз эркиндигин негизи бизде кантип сактап калабыз ушундай аракеттерден соң? Бул көрдүңүздөрбү, ар кандай мамлекеттин өнүгүү ишинде ар кандай учурлар болот, өйдө болдуй болот, баары эле жакшы боло бербейт да. Биз баары бир кандай айтылганы менен канчалык демократиялык
өлкө болуп атабыз, канчалык өнүгүп атабыз, ачыктыкка баратабыз деген менен баары бир өйдө ылдый кыйын учурлар боло берет. Анан ушул мисалы бирден бир кыйын учурлары да, баягы коом эки үчкө бөлүнүп бири бири менен талашып турган учур. Ошондо мен ойлойм, коомчулукта активдүү жаран мен ушул мамлекетке, мамлекеттин өнүгүшүнө, мамлекеттин тагдырына кайдыгер эмесмин дегендин баары ушундай учурларда өзүнүн оюн, ой пикирин билгизип, эгерде журналисттерге же болбосо жалпы маалымдоо каражаттарына кандайдыр бир саясийби, укуктукпу, башка криминалдыкпы чабуу болуп атканда биз сөзсүз түрдө буга реакция жасап, мындай болбош керегин бийликке айтып, ачык айтып, коомчулук бирдей колдоп чыгып турсак, мына ошол бирден бир коргой турган эң чоң механизм деп эсептейм.